Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров расмий сапар менен 28-29 июнда Тажикстанга барат. Бул тууралуу президенттик аппараттын басма сөз кызматы маалымдады. Дүйшөмбүгө барганда Жапаров Тажик президенти Эмомали Рахмон менен эки тараптуу кызматташтыкты талкуулайт. Буга чейин Тажикстандын тышкы иштер министрлиги Жапаровдун сапарын чагылдыруу үчүн журналисттерди аккредитациядан өтүүгө чакырган. Бул сапар Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалдан кийин эки өлкө президенттеринин биринчи жолугушуусу болот. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров ошол жылдын 27-28 июнь күндөрүндө расмий иш сапар менен Түркмөнстанда болот. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Иш сапардын алкагында Садыр Жапаров Түркмөнстандын президенти Курбангулу Бердимухамедов менен чакан жана кеңейтилген форматта эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Эки өлкөнүн лидерлери эки жана көп тараптуу кызматташуунун артыкчылыктуу багыттарын, ошондой эле регионалдык жана эл аралык уюмдарды алкагында өз ара байланыштын актуалдуу маселелерин талкуулашат. Түркия өкмөтү Баткенде бош жаткан 1000 гектар жерге мөмө жемиштени бир нече түрүн өстүрүүгө жана анын түшүмүн кайра иштетүү үчүн ишкана ачууга көмөктөшөт. Мындай маалымат Түркиянын Кыргызстандагы элчиси Ахмет Садык Дууган Баткенге барганда белгилүү болду. Министрлер кабинетинин Баткендеги өкүлчүлүгү тараткан маалыматта Түркия колго алыш кыла турган каражаттын көлөмү жана аны ишке ашыра турган убактысы айтылган эмес. Милиция кызматкерлери Чоң Чүй каналындагы Москва районунун суу менен камсыздаган 20 гидропост менен шлюзду текшерип, эреже бузулганын аныктады. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда милиционерлер суу постторуна көзөмөлдү күчөттү. Алар 24 июнга караган түнү текшерүү иштерин аткарышкан. Натыйжада Москва районунун 16.5 куб метр суу киргени, анын 1.3 агып кеткени маалым болду. Мындан сырткары R19-3 гидропостунун шлюзу ачык бойдон калып, 200-250 литр суу агып жатканы аныкталды. Суу колдонуу бөлүмүнүн адиси ШТ шлюз жабылбай калганын моюндаган. Буга байланыштуу департаменттин директору кызматтык иликтөө жүргүзүүнү тапшырды, дешти Ички иштер министрлигинен. Экс-депутат, экс-министр Айтыш коомдук фондунун негиздөөчүсү Садык Шернияз Кыргызстандын Франциядагы атайын жана толук ыйгарымдуу элчиси болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Тийиштүү жарлыкка өлкө башчы Садыр Жапаров кол койгон. Элчиликтен тышкары Шернияз ЮНЕСКО-дагы Кыргызстандын туруктуу өкүлү кызматында аркаламай болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги өлкөнүн айрым аймактарында сел жүрүшү мүмкүн экенин эскертти. Ага ылайык 25-26 июнда республиканын тоолу жана тоо этектериндеги аймактарында аба ырайы өзгөрүп, нөшөрлөп жаан жайт. Буга байланыштуу сел жүрүшү мүмкүн. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму балдарды COVID-19 илдетинен эмдесе болорун билдирди. Жаңыланган маалымат уюмдун сайтында жарык көрдү. Апта башында дүйнөлүк уюм балдар менен өспүрүмдөрдү коронавируска каршы эмдөөгө болбойт деп айтып келген. Анткени вакцинанын бул топко кандай таасир этери тууралуу жетиштүү изилдөөлөр жок. Жаңыланган сунуштарда 12 жаштан чоң балдарды Pfizer препараты менен эмдесе болору айтылат. Мындай бүтүмгө эксперттерден стратегиялык кеңешме тобу келди. Муну менен катар уюм балдар үчүн вакциналар сыноодон өтүп жатканын, сунуштар пандемиялык абалга жараша жаңыланып турарын белгиледи. Ошол эле маалда Европанын дары дармектерди тескеген агенттиги май айынын коронавирус инфекциясына каршы вакциналарды 12-15 жаштагы өспүрүмдөргө сайыну жактырган. Ушул аптада орусиялык Спутник В вакцинасын иштеп чыккан илимий институт балдардын үстүнөн клиникалык сыноо жүргүзүүгө уруксат сурап, саламаттыкты сактоо министрлигине кайрылды. Сыноого 350 өспүрүм катышмакчы. Аларга чоңдурго аранда вакцинаны азыраак дозасы сайылат. Ооганстандагы талиптер Тажикстан менен чек арадагы Кундуз шаарынын жака белине жакындашты жана тажик аймагы менен байланыштырган өткөлдү кармап турушат. Согушкерлер акыркы жумаларда Улан-1 районду өз көзөмөлүнө алып келатышат.
Шаршембиде конгрессте сүйлөп жатып, АКШ-нын куралдуу күчтөрүнүн биргелешкен штабдарынын колбашчысы генерал Марк Милли 419 райондук борборунун 81 козголоңчулардын колуна өткөнүн билдирди. Анын айтымында алар 60 борборду былтыр америкалык аскерлерди Ооганстандан чыгаруу жараяны баштала электе басып алышкан. АКШ баштаган коалициялык күчтөрдү биротоло алып кетүү иштери 1 майдан 11 сентябрга чейин уланары айтылган. 22 июнда талиптер Тажикстан менен негизги чыгара өткөлүн Кундуз провинциясынын борборунун 50 километрдей жердеги Шерхан Бандар шарчасын ээлешкен. Талибан эртеси чыгарадагы сууда солгундабай турганын билдирди. Шаршембиде согушкерлер Кундуз шаарын курчоо алышты. Жергиликтүү тургундардын айтымында оор салгылашуулар жүрдү. Электр энергиясынын берүү жүк жеткирүү үзгүлтүккө учурады. Улуу устат Таир Турсуналиев көзү тирүүсүндө Ош жергесиндеги телеканалдардын ыкчам өнүгүшүнө салымын кошуп, оператор монтажёрлордун жаңы муунун тарбиялап өстүрдү. Өлкөнүн түштүк аймагындагы чыгармачыл жоокерлерге журналистиканын эл аралык стандарттарын үйрөтүп, аларды кырдаалга жараша окуяны калыс чагылдырууну колго алды. Анын жетекчилигинде даярдалган материалдар ушул таптадагы заман талаптарына толук бойдон жооп берет. Таир Турсуналиев атындагы медиа мектеп түзүлүп, устаттын керези аткарылды. Ошол Тайрекенин баягы көздүрүү кезинде айткан сөздөрү бар да, мен ушундай мектеп кылсам, мен интернеттен долдун иштеп, пенсияга чыга турган болсом, пенсияда отуруп, ушул балдарды окутсам, кыздарды окутсам, жаштар тарбиясам деген максаттар бар. Ошол мындай чыкканда керези катары кабыл алдык дагы, ушул кишинин айткан, анан мектеп түзгөнбүз. Мектеп эми азыр көбүнчө башка мектептерден бир аз айырмабыз. Көбүрөөк биз мындай саманбап медианы көбүрөөк акцент кылып атабыз. Талап ошондой болуп атат, аудиторияны талап ошол болуп атат. Анан менин оюмча Тайреке өзү деле бир мындай замандын алдындагы жүргөн кишидей болчу да, себеби ошол кезде эле мисалы үчүн телевидениеге да жаңылыктарды алып келген, ушу жаңы келген маалда графика жок маалда графиканы алып келип, андан кийин көз караштары да башкача болчу да, медиага болгон көз караштары. Ошол нерселерди ишке ашыруу максатында биз да ушул медианы түзгөнбүз. Азыр бул медианын алдыңкы ушул медианы окуп бүткөн журналисттердин көпчүлүгү азыр ар түрдүү медиаларда иштеп жүрөт. Көзү тирүү болсо быйыл Таир Турсуналиев 60 жашка чыкмак. Кесиптештери, шакирттери жана туугандары устатты эскеришти. Жакындан билгендер ага кандай жумуш менен кайрылбагын эч качан жок дегенди билчү эмес. Өзүнүн жумушун дагы таштап, башкалардын жан дили менен бүтүрчү дешет. Мындан тышкары адамгерчилиги баа жеткис эле деп эскеришти. Эң сапаты жөнөкөй адам болгон да. Элге окшоп кыйынсып болуп кетпейт эле. Күлүп коюп, кандай сүйлөшсөңүз ошого жараша сөз сүйлөшөт эле. Демек мунун ички маданияты да жогору адам болгон да. Биз ойлойбуз, ушундай инсандардын өзү өтүп кетсе дагы булардын эмгеги эч убакта өчпөйт. Аны билгендердин жүрөгүндө элестөөгө сактат. Бирок анын тарткан бүт чыгармалары теледеги бүт ошол эл көрүп жүргөн тасмалар түгөлүп жашай берет деген ойдобуз. Негизгиси адам эле аттуу 200 тираждан турган досу жана кесиптеши Олжобай Бубатаевдин китебинде устаттын өзгөчө сапаттары, шакирттерин тарбиялоодогу өзгөчөлүктөрү тууралуу жазган. Эми китепте мен баягы эссе сыяктуу болду да, мында ушу Тайирдин кулк мүнөзүн мен баягы жөн эле баягы журналист катары эсептеп берип койсом баягы угарма окуучулар үчүн кунас болуп калгандай да. Ошону мисалы үчүн Боорукердиги ошого жараша бир ошонун башынан өткөн окуя. Анан мунун адамгерчилиги, адамгерчилик кылып бирөөгө жакшылык кылгандыгы, анан мунун баягы апендин кыялдыгы, ошолордун ар бирине жараша өзүнүн ушу Тайирдин башынан өткөн окуялардан турат. Бир 35-40 даярмын жанакай, 35-40 окуялардын негизинде Тайирдин ушул кулк мүнөздөрүн ушундай кырын ачып бергенге аракет кылдым да. Буга кесиптештери жардам берди, интервьюсүндө чогуу иштешкен. Эскерүү маалында кесиптештери устаттын абдан жөнөкөйлүгүн, жоопкерчиликтүүлүгүн ашкере кичип ээлдеген Ош шаарындагы эркин телеканалдардын түптөлүшүнө барандуу салым кошкондугун айтып, маркумду жоктошту. Анын туугандары жыл сайын устаттын досун эскерип, унутпай келишкендиктерин белгилешет. Ал биринчи орунга дайыма ишим койгон. Ишим дегенде ишкен ашын жерге койгон. Ишим деп өзүн дагы үйүн да караган жок. Ал бийликке дагы, байлыкка дагы умтулган жок. Жөн гана адамгерчилик боюнча өттү десем болот. Эми сөзүмдүн акырында мына биздин атабызды өлбөс өчпөс кылып китеп кылып жазган досу, замандашы журналист Олжобай Бубатаевке чоң ыраазычылык билдирем. Жана ошондой эле ошол китепти чыгарган
чыгарууга жардам берген кесиптештерине дагы чоң рахматты айтып таазим этебиз. Бул китеп биз үчүн ыйык байлык, ыйык мурас жана табирик. Тайыр Турсуналиев 1963 жылы 23 июнда туулган. Ал тирүү турганда быйыл туп-тура 60 жашка толмок. Маркумдун артында адамдык сапаты, кайталангыс эмгектери калды. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.